Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Кечки соодага береке. Ушу эне бала малды көрүңүздөр. Торпогу эркек, мына торпогу дагы сыпат. Мал бооз, 4 айлык бооз. Бооздугу анык. И плюс сүтү бар. Бир 6-7 литр эртең менен кечкиси. Мына. Желиндери рабочий, төртөө тең. Мал сабаганга өтө жоош. Шоу шоу. Фонтан. Мынакей. Малдын таги өтө күчтүү. Мына. Иштейт төртөө тең. Мал өтө жакшы мал, энчибап, четкий мал. Көрүңүздөр, бооз, бооздугу анык. Торпогу эркек, жейиши өтө күчтүү. Ушуга жетишиңиздер, энчибап, четкий мал. Доставкалар бар. Жакыны 195 миң сом. Аз маз кеми бар. Үчталык вариантта. Торпогу эркек, плюс бооз, сүтү бар, жаш. Ушуга жетишиңиздер. Мал өтө күчтүү мал, мына желиндер. Кудай кааласа, сабар кеч бир 6-7 литр сүтү бар малда. Мына. Сауганга жоош, полный малдын өнөрү жок. Жейиши өтө күчтүү, малда айып жок. Желиндер таза, полный. Төртөө тең. Малдын таги күчтүү, жумшак. Өтө жакшы. Торпогу дагы сыпат. Короче, энчи кылган адам жыргайт. Торпогун багып койсоңуздар ham болот. Торпогу ham кашкан мына. Өзүнүн торпогу, сварка, мыварка эмес. Мынакей. Эмет торпок кадимкидей. Сүттөн чыгарыш керек. Чыгарса дагы болот, сабып ичсе дагы болот, энчи бап, четкий мал, короче. Ушуга жетишиңиздер. Адрес Кызыл Кыя, Караванда. 195 миң сом. Аз маз кеми бар, доставка кызматтарыбыз дагы бар. Үчталык вариантта. Малдын төрт желини тең иштейт. Просто мал бооз. Торпогу бар. Үчталык вариантта. Үчталык вариантта десе, көбү үч эмчек деп ойлоп алат экен. Ошого ушуну энчиге көрүңүздөр. Четкий мал. Кечки соодага береке. Кудай кааласа, доставкалар бар.